Останавливай здесь, прям вот здесь. Машина сзади. Машина сзади, я жду. Вот Нет. такси жду. Через 2 минуты будет. Не, мы же приехали. Ну, руку, дай. Не, плати за проезд. Какой за проезд, блядь? Ты чё, блядь? Мы же приехали. Какой, блядь? Ты чё хочешь сделать, ёбана в рот? Уходи. Уходи. 38 минутада биринчи заказ, 1575 рубль. Так, Новокосинодон Московский зоопаркка алып келдим. Так, артка чыгып кетели акырын. Ассаламу алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн буюрса 26 декабрь болуп калды. Бүгүнкү төртүнчү күн, четверг, 6дан 50 мүнөт өттү. Эртең менен жумушка 6да чыктым. Биринчи заказды алып келип таштады. Кудай буюрса, бүгүн бир видео тартайынчы дедим. Көптөн бери тартпай койдум эле. Ютуб катып эле, эч ким көрбөй атат го, ошон үчүн тарткым келбей атат. Азыр эми тартып киргизеличи, кандай болот, көрүп, лайктан басып, комментарийден жазып койгула до конца көрүп. Ошол, туугандар, Москвада такси кылабыз, эконом тарифте. Так, Химкиге, Шереметьево барат го, 106 менен. Кач албайбыз аны. Андан көрө короткий эле заказдардан болуп туралы, коэффициент менен. Экинчи заказды күтөбүз мына, туугандар. Детский, 105 менен, бирок подачасы алыс экен, Савеловскийден берет го. Без потерь экен, сен да албай эле коеюн. Коэффициент өчүп кетти го. Центрда чыгып кете береличи сырт жака, сырт жактан алабыз коэффициент менен, кудай буюрса. Экинчи заказ 20 минутада, 655 рубль. Так, коэффициент күйүп турат, линияга чыгайын. Жана мен келатканда кыпкызыл болуп турат эле, мен келгиче өчүп кетиптир го. Эми бар, ошентсе дагы жанагыдай эмес да. Үчүнчү заказды күтөлү анда. Уже 46 километр жүрүп коюптурмун. Машинаны жүрүп турганда 1 саат 13 мүнөттө дейт. Туугандар, көрүп атасыңар, Ютуб жакшы иштеп атат. Видео киргизейин десем эле кирбей атат эч эле. Видео көрүп атсаң деле катып эле, ар нерсе болуп эле ошентип атат. VPN колдонсом дагы жакшы VPN таппай атам. Азыр эми могу видеону киргизейин дегениме көп эле болду. Канча күндөн кийин киргизем могу видеону, билбейм. Ошого, туугандар, Инстаграмга өтөт окшойбуз го. Могу жерге Инстаграмды жазып коем, Инстаграмга катталып койгула. Инстаграмда эми кичине активныйраак болобуз. Инстаграмга өтөлү. Ошол, туугандар, ким Инстаграмга кирсе, могул менин аккаунтум болот, ушул аккаунтка катталып койгула. Ошол жактан дагы видеолор чыгып турат, кудай буюрса. Кеттик анда, видеону уланталы. Давай, заказдан бер эми. Долгая поездка берсең, андан жакшы. 100, 200, 300 километрге чейин бере берчи. Москвадан чыгып кетели. Үчүнчү заказ 21 минутада, 1034 рубль болуп калдык. 1,77 коэффициент менен алдым эле. Так, бул жакта коэффициент жок болчу, кичине өйдөрөөк чыга коеюн, Проспект Мира менен. А, бар экен. О, көк көк деп коем, азыр кара болуп калды да. Кара бонустун ичине кирип заказ кылайынчы. 1,8 күйүп атат да. Долгий поездка алып калсак, 1,80 менен жаап берет да, без коэффициент алсак дагы. Ошого ошол жака кирип туруп алайын. Азыр Проспект Мира менен өйдө бат эле чыгып калабыз да. Төртүнчү заказды алып келдим 10 минутада. Так, 318 рубль кошуп берипти, 806 менен жапты. Өзү 400 бирдеме болчу. Нормально. 1.09 менен алдым эле да, 1.80 менен жаап берди. Анан бул жактан чыгып кетели, школа экен да могул жер. Алды бүт эле пробка го. Давай, айда. Дагы мен могунун ичине кирип туруп заказ алайын. Бешинчи заказ 31 минутада, өзүнүн суммасы 998 рубль. Завершить этебиз. 1649 рубль менен жаап берди. 1.15 коэффициент менен алдым эле 1.90 деген жерден. Ошондо ушуну алып жаап берди да. Ошо да энди деп коеюнбу. Так, 650 сом кошуп берипти да, нормально, э. Ушунун пайдасы жакшы да, эми көк бонустарга киргендечи, көк деп коем азыр эми, кара да, кара бонустарга киргенде коюп кой, от души. Так, рахмат айтып коеюн. Так, светофор, коэффициент жок экен мына жакта. Эмне кылайын дагы? Тиги көк бонусту секирип барайынбы? 1.70 күйүп туруптур да. Ушул жака кирип туруп заказ алайын, э. 20 мүнөттө алтынчы заказ. 434 болчу өзү, 434 болчу. 737 менен жаап берди, 303 рубль кошуп бериптир, нормально. Так, дагы бул 1.40 качан бүтөт эми? 1.30, 9.39 бүтөт экен. 9.32 болду, жетишпейм го дейм, э. Канча мүнөт бар эми өзү бияка? Жок, кечирип кой, саат 9:30 болуп калды. Андан көрө мен берки левый паркка кирип туруп, доставкага кирип көрөлүчү. Доставка кандай болот экен? Уже күйүп калыш керек да, саат 9дан кийин доставка күйчү эле. Коэффициенти күйүп турат, жакшы эле. Линияга чыгалычы, 1000ден өйдө берсе, жакшы болот эле. Заказ күтөлү. Ошо 9:10дон кийин доставка башталат да. Таксинин коэффициенти өчкөндө доставкага кириш керек. Ошол, туугандар, доставканы күтөбүз анда. Парковкага коюп койдум. Саатына 380ден экен, э. Жарым саат коюп койдум. Заказ түшсө, жылып кетебиз. Төлөбөстөн 5000 алгыча, лучше төлөп койгон жакшы да. 2100 менен берип атат. Алам да, алам да, жигер, алам да. Кантип албай коем мен сени, айтчы? 2100 менен берип атканда. Бул толтура нерсени жазыптыр. Так, от двери до двери. Өтө сонун да болчу 2100 деген. Не деген заказ? Алыш керек. Давай, брат, мен албай турмун, барып калайын сага. Ой, кой үрбөй өлүп калышат эми булар. Өлүп каласыңар, бир машина коюруп койсоңор. Так, парковканы завершить кылайын. Здравствуйте. Ага, все, спасибо. Пожалуйста, вам спасибо. Алып бергениң үчүн. Кеттик анда, туугандар, ушул пакет экен. Так, получить деп базалы. Готово. 46 мүнөттө алып барат экенбиз. Канча чыгат, азыр барганда көрөбүз, а. Доставканы алып келдик. Алып келип бердим. Подъездге чейин чыкты. 2892 рубль. 46 минутта келдим. Нормально. Пропустить кылалы. Так. Коэффициент барбы эми экспресстики? Жок, центр жак күйүп атат. Могул жерде жакшы күйүп атат да. Семеновский жак. Таксиге эле кирели. Бул жактан такси менен кылып туруп, такси менен иштеп, центрге кирип барып калсак, кайра экспресс ала коебуз. Так. Мындан канча калды бизге? 2641 рубль калыптыр. 250 рубль комиссия. Так, термокоробка жок да, ошого 242 рубль алып коюптур. Мурун алчу эмес да, азыр алып калыптыр. Ушинтип кээде алып турам. Доставка жакшы күйгөн болсо, 2000, 2000, 2600 иштеп турмун да. Баланста 7000 болуп калыптыр го, нормально. Бул левый кошелек да, иштеген акчалар тура берет, керек малды алып алам. Жумушту уланта алам да, туугандар. Таксиге кирейин. 4:58 дейт го, 1:27 менен алайынчы. Кандай клиент болду экен? А рейтинги 4:58ге түшүп калыптыр. Баралычы. Азыркы заказды алып келдим, туугандар. 4:58 болчу го рейтинг 44 минутада. Муну көптөр албай калган окшойт. 1443 рубльга келдик. Коэффициент аз жерден 1:27 менен берди да. Так, коэффициент нормально күйүп атат. Буга болбостон гипке киргизип коеюнчу. Экспресс доставка алсамбы деп атам. Группадагы акелерим доставка нормальный заказдарды алышып атыптыр да, ошого бир кирип көрөйүнчү. Мынакей, экспресс дагы нормально күйүп атыптыр да. Көрөлүчү, канча менен берет. Дагы жанагыдай болуп 2000 берип кал, 2000 менен берип калса, сонун болот эле да. Азыркы 4:58 экен рейтинги. Пассажирдыкка кандай адам болуп экен деп атайын келдим эле. Орус киши чыкты, жакшынакай эле учурашып, сүйлөшүп отуруп келди. Унчукпай эле келди, жакшынакай эле учурашып отурду. Кайра түшүп баратып, жакшынакай эле коштошуп, унчукпастан келди. Буга ким анча низкий оценка баскан, билбейм да. Чоп жоош эле киши экен. Так, экспресске кирип койдум. Заказ бере элек, берсинчи, берчи, давай, 2000, 3000 менен берчи. Саат 11ден 42 мүнөт өтүп калды. Могу жаман көрүнүп аткан болуш керек. Көрүп, бул эмнеге коюп койгон деп аткан болуш керексиңер. Мына жактан ысык чыгып атат да, ысык чыгып эле телефонду ысытып салып атат. Анан ошого кара наклейка менен чаптап койдум эле, сулуу көрүнбөсө да мейли деп чаптап койдум. Телефон ысып кете берип жаман кыйнады. Экспресс, давай, бер. Тогузунчу заказ 37 минутада, 2320 рубль, оплата картой. Ошо бир сааттык промокодум бар эле, ошону күйгүздүм. 2:04 коэффициент менен берди эле. Заказ күтөбүз. Так, синий зонага кир дейт. Терминал Дга келдим да. Киребиз да. Саат 1ден 23 мүнөт өтүп калды. Курсак ачты. Обедти ичиш керек болот. Москвага барып алып туруп ичебиз обедти. Все, все, все. Сейчас еще сзади есть. Останавливай здесь, прям вот здесь. Машина сзади. Машина сзади, я жду. Вот Нет. такси жду. Через 2 минуты будет. Не, мы же приехали. Ну, руку, да? Не, плати за проезд. Какой запрет есть, блядь? Ты чё, блядь? Мы же приехали. Какой, блядь? Ты чё хочешь сделать, ёбана в рот? Уходи. Уходи. Туугандар, видеону көрдүңүздөр. Ушул видео жөнүндө бир айта кетейин а. Короче, эртең менен чыккам. Канчаларда? Экинчи заказым болчу. Люблиного алып барып, ушинтип ызы чыгуу болобу. Андан кийин аркамда бир машина келаткан, кыргыз байке экен. Милицияны чакыр, бул болбойт дейт. Анан кийин милиция чакырдым. Милиция где-то 10 мүнөттөй келишти окшойт. 10 мүнөткө чейин я деген оозу тынбайт, ардекен сүйлөйт, өзүнчө эле лөөлү экен да. Жаман ар нерселерди сүйлөп, жиним келет. Урайын десең, ура албайсың. Биринчи урабы десем, урбайт. Жөн эле сүйлөнүп эле, өзүнөн өзү жиндеп эле. Сен менин колума эмнеге кармайсың деп эле. Эй, сен түшүп кетесиң, качып кетесиң деп кармадым десе, мен качпайт болчумун, андай мындай деп эле жөн эле жиндейт. Анан тиги милициялар келгенден кийин мышык болуп калды го. Келгенден кийин менин колума телефон берип, мына мен телефонумду жана эле бергем, өзүңө которуп ал дегем деп, кайра телефон берип мага, өзүңө каалаганча которуп ал, сколько хочешь деп. Анан кийин өзү поездка 700 бирдеке болчу, ошону биз жолуткан эле мен түшүп баратып эле ожидание басып койдум эле, 900 бир нерсе болуп туруп, ошол 900 бир нерсени котордум. Которгондон кийин тиги милициялар болсо мени кете бер деди, а тигини алып калышкан, анда сындырышты окшойт. Ошол мындай клиенттер көп болот, баардык буларга жөн эле жанагы керек, сабыр эле кылып коюш керек. А так личный проблема болуп, анын менен дагы заявление жазып же мен жазып, же ал жазып, жөн эле жүрбөстөнчү, ошол сабыр кылып эле, милиция менен эле жөн эле тынч эле бүтүрүп койдук. Бирок акчасын алдым. Ошондо дагы техподдержкага жаздым, мен ушундай времям алды, ичип алыптыр, мас экен, андай мындай экен деп жаздым эле, 6 саатка промокод берди. Ошол 6 сааттык промокодду эми иштетебиз. Ошол убакытта кетирген кичине нерв болуп кеттим эле, нервтерди кайра калыбына келтиребиз да. Ошол, туугандар, саат азыр 4:30 болуп калды. Обед ичип чыктым мен, эми 4:30да пробка 7 балл болуп атат. Домой базайын. Азыр могу Вернадский жактамын, домой басып, акырын кетип калалы, а то пробкада центрга түшсөң, группаларга келип атат, 2 саат, 3 саат калып калат да. 2000 рубль, 1500 рубльгачы. Ошентип мен дагы калып кетпейин. Коэффициент бар, бирок пробкачы, пробка 7 балл. Андан көрө тынч эле домой басайын. Домой деле азыр 4:30, 5:30, 6:30, 7лерге барам да үйгөчү. Так, обедке чейин, саат 4:30га чейин бул жактан 10 заказ кылып турмун. 10 заказ менен 11 356 рубль иштептирмин. Счет жактан 2600 рубль белем, жанагы доставканыкы ошол бар. Кудайга шүгүр, 12, 13 900, 14 000 иштептирбиз. Так, домой басайын. 1 саат 22 мүнөттө көрсөтөт, 35 километр Люберцага. Люберцада жашайм. Опа, 1:54 менен Люберца сразу, 37 километр, детский менен дагы 1 саат 40 мүнөт көрсөтүп атат. Бирок алам да, кыбырап кетип калайын. Эми сен менен кеттик, туугандар. Өтө сонун болуп кетти го, буягы мени күтүп турган экен да. Ишти кылалы, туугандар. Люберцага жетип келдим мен, 1 саат 20 мүнөттө келдим окшойт. Ошол менен аны 3100 рубль алып келдим. Өзбек байке экен, көчүп атыптыр, баласы менен, келинчеги менен экен. Машинаны полный жүктөдү, иши кылып, төшөк пөшөктөрүн баары эле, ушуну жеткирип койчу, минивэн чакырсам келбей атат, кымбат экен дейт. Анан макул деп, бирок менин да бир шартым бар дедим, заказды отмена кылып коюңуз дедим. Отмена кылып, Яндексти жаап туруп, анан алып келдим да, 3100 рубльга таза калды. Бул жакта 10 заказ менен Яндекстен бүгүнкү отчет чыгарып коелу. 10 заказ менен 11 522 рубль болуптур. Буга плюс, так, жанагы берки доставка, таппай калдым атын. Доставка канча эле? 2600 бир нерсе болчу, азыр кирип туруп точносун карайын. 2641 рубль экен. Буга плюс кошобуз 3100 азыркы заказ. Ошол менен 17 263 рубль иштептирбиз, көрүнүп атабы? Так, тияктан 10 заказ, бияктан 11 менен 12 заказ кылыпмын. 12 заказ менен 17 260 рубль, 63 рубль. 1 саат промокод менен бирөө бар болчу, ошону колдондум жана аэропортко заказ алдым, терминал Дга, 27 километр, 36-38 мүнөттө жеткирдим да. Эки, төрт косякпен берди эле. Ошондо 1 саат күйгүздүм. Аны таштадым. Таштар менен эле сразу эле коммунаркага берди, без коэффициент. Аны 1 саат 40 мүнөттө 2300 рубль алып бардым. Бирок ошого дагы промокодум жетишти да, ошонусу да жакшы болуп кетти. Ошол менен, туугандар, так, 17 263 рубль иштептирбиз. Бүгүнкү пробег 319 километр жүрүптүрмүн. Машинаны жүрүп турганда 11 саат 34 мүнөттө дейт. Эртең менен 6да чыктым эле, 12,5 саат иштептирмин да. 12,5 саатта 17 000. Сонун да, өтө сонун да бул, кудайга шүгүр. Домой басып келе бердим эле, домойго дагы бир заказ менен бүтүрдү го. Аны дагы таза кагып алдым. Ошол бүгүнкү жумуш ушундай болду, туугандар. Төртүнчү күнгө, четверг күнгө болгон смена. Буюрса, декабрь жумуш что то слабый болот былтыркыга карагандачы. Ошентсе да, бирок иштесек болот. Пробка күчтүү болуп атат да. Центрде 7 балл, 8 балл. Саат 1-2ден кийин эле, обедтен кийин эле кечки саат 8ге чейин пробка болот. Ошол жаман кыйнап коет. Бир заказ менен центрде калып кетсең, жаман калып кетип атасың. Ошондон коркуп, мен качып качып по делам басып, домой басып иштеп атам, а то жаман пробкага калгым келбей эле. Ошол, туугандар, видеонун аягына чейин көргөн болсоңуз, чоң рахмат айтам. Аягына чейин көргөнүңүз үчүн лайктан басып, комментарийден жазып койгула, туугандар, колдоо иретинде. Мага ошол эле керек, башка эч нерсе кереги жок. Ошондой эле каналга каттала элек болсоңуз, катталып, подписаться кнопкасын жумшак колуңуз менен бир басып койсоңуз, жетет ошол. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон көрүшкөнчө анда баарыңыздарга ден соолук, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Ошол, баарыңыздарга салам.